Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр, туугандар, кыргызстандыктар. Мен дагы бир жолу кайрылып кетким келип атат, видео обращение кылып, соц тармак аркылуу. Акыркы учурларда мына 1-2 күндөн бери мен бая биринчи видео обращениямдан кийин томографияга түшпөгүлө деген ойдон кийин билип билбей эле аябай көп суроолор берилип атат да, менин адресимечи чалуулар болуп атат. WhatsApp аркылуу жазып атышат тууган урук, тааныш, достор. Томографияга түшүп атабыз, аябай узун очередте турабыз, 120 очередте турабыз. Томографиянын баасы аябай кымбат болуп атат деп атышат да. Анан бул менен мен не дегим келип атат. Томографияны түшүргөндөн кийин урматтуу томографтагы врачтар, түшүнүп атам силерди дагычы, очередь аябай напряжение болуп атат, эл көп келип атат. Ошол жакта сиздер деле бир консультативный кабинет катары бир ачып, бир информация берип турушуңуздар керек. Азыркы кырдаалга байланыштуу. Экинчисинен силер томографияны тарткандан кийин описаниясына 2 күндөн кийин келгиле деп атасыңар. Эң тези. 2 күндөн кийин ал оору күчөп кетип атат дагы, кайра келиш проблема болуп атат агач. Айылдан келет, алыстан келет. Зорго басып келип аткан ооруларды 2 күндөн кийин келгиле деп атасыңар. Аны кандай түшүнсө болот? Сразу жазып бергиле да. Жазып бербесеңер хотя бы WhatsApp аркылуу, азыр бардыгында WhatsApp бар. WhatsApp аркылуу жөнөтүп койгула немесин, описаниясын. Өзү кете берсе дагы, кайра келгиле дейсиңер. Кайра келип ошол эле ковидтердин арасында ол бечаралар азыр сонса пек, мына күн кайнап аткан мезгил, суу сап аткан жөнөкөй адам суу сайып турган мезгилде силер очередке тургузуп алып, описаниясын бербей проблема кылып атасыңар да. Жаман көрсөңөр, жаман көрө бергиле. Болгондо айтыш керек болуп атат. Анан аптекада азыр жүгүрүп барып гепарин алып атышат. Ооруганы дагы, оорубаганы дагы. Жүгүрүп эле барып алып атышат. Мурун бир ун проблема болуп кетти эле, Ошточу ун ажиотаж. Азыр чыксаң ун толуп атат. Как будто последний конец света болуп аткандай, унду тытып кеткенбиз. Бардыгыбыз ушул ун бизди спасать этет деп. Акыры эмне болду? Ун тыгылып атат. Бүгүнкү күндө азыр противовирусный дарыларды тытып кеттиңер. Противовирусный дарылардын сенасы жер менен асмандай болуп кетти. Кереги жок ичкени. Бир дагы противовирусный дары жардам бербейт. Керек болсо, мына Россиядан поставка кылабыз деп аткан дары дагы жардам бербесе керек деп ойлойм менчи. 80% жардам берет деп атат. Эч ишене албай турам. Азыр аябай кымбатчылык, акча жок мезгилде противовирусный дарынын кереги жок. Эми мына медиктер, мен врач катары айтайын, бардык ооруларды биз статистика маалыматка тизип, анан ошол жерден жыйынтык чыгарабыз да. Азыр биз жыйынтык чыгарып атабыз. Эмне жардам берип атат ушу ковид мезгилинде. Значит, обычный эле гепаринде оорубаган алып алсаңар дагы анан үйдө жатат. Ооругандарга жетпей атат. Мына ошол гепаринчи, мына ушул суюктук. Бул канды суюлтуп берет. Ушунун ордуна хотя бы жидкость ичип тургулачы, аябай көп суусундук ичип тургулачы. Анан бул азыр Бишкектен чыгыптыр бүгүн. Мына бүгүн 11-12 июль болуп атат. Бишкектен түнү чыкты деп атат. Бүгүн буйруса чоң-чоң аптекаларга келип калат. Неман, мына Дармек фарм дегендергечи, Миринур, Здоровый мирлерге келип калат буйруса. Анан дагы айтарым, пульсо-оксимер деген бир аппарат бар. Аны ар бирибиз үйдө кармашыбызга туура келип атат азыркы кырдаалда. Ал пульс менен, жүрөк согушу менен кислороддун немесин көрсөтүп берет, көрсөткүчүн, канда канча процент кислород бар. Ошону обязательно алып өлчөп туруш керек. Күнүнө бир 2-3 жолу хотя бы өлчөп турайлы, кислороддун деңгээли түшүп кетпеш керек. Бул ушундай дарт экен. Мынау нюхты жок кылгандан кийин, жыт сезимди жок кылгандан кийин, мээде центр насыщения кислородом деген жер бар да. Биз тамак жесек дагы тойсок, ошол мээдеги сигнал барат, тойдук деген. Ошондой эле кислородго
тойдук деген центрди блокировка кылып коюп атат дагы, кислороддун немеси проценти түшүп кетип атат, анан билбей эле жүрүп эле анан резкий воздух жетпей калып атат. Дем алышыбыз кыйналып. Ошого жетип кетпеш үчүн алдын ала баягындай пульсооксимер алып коюңуздар, ал дагы жок болуп атат. Ажиотаж болуп, геркилер 4-тан 5-тен алып алгандар бар. Ушуну койгулачы туугандар, бирөө жетет, бир үй бүлөгөчү. Өзүнчө эле азыр кислородный аппараттар, кислородный концентраторлор алып атабыз, үйгө тыгып атабыз, жөн эле жатат. Кереги барларга номерлериңерди жазып койгулачы, хотя бы күнүнө 500 сом, 1000 сомдон иштетип тургулачы ошону. Адамдарга керек болуп атат, урматтуу элим. Вынужден обратно кайрылганычы. Ким мени пиарщик десе, же өзүн реклама кылып атат десе, дей бергиле. Бирок ушул сөздөрүм элге жетсе, мага ошол кичине болсо дагы сооп. Дагы көрүшкүнчө ажиотаж кылбагыла, паникага түшпөгүлө. Азыр Кыргызстанда буйруса 80-90%, мен уверен айтайын, мына брифингде деле саламаттык сактоо системасынын өкүлдөрү айтып атат, 80-90% эң жеңил формасын менен ооруп атабыз. Бардыгыбыз ооруп атабыз. Эч кыжалат болбогула, паникага түшпөгүлө. Жыт сезбей калсаңар, жүгүрүп барып эле бир нерсени сайып эле неме кылбагыла. Өтүп кетет. Бир аз туруп турайлы, өтүп кетет. Анан ого алоэ капать этип, бир нерселерди капать этип, капельницаларды алуунун кереги жок. Анан ич өтүп атат көбүнчөчү. Биринчи симптомдору бул ич өтүп кетип атат. Ич өтсө, Linux деген нерселер бар. Лапарамид эмес. Лапарамид бул прямой кишечникти суживать эле этип берет болгонучу. Обильное питье, кайра эле ошол эле регидрон деген порошок бар, 1 литр сууга регидронду кошуп, регидрон ичебиз, сода ичебиз, 1 литр, күнүнө 5-6 литр суу ичебиз, ич өтүп атат. Linex'ти бир ичкенде 2 капсула ичебиз, андан кийин ар бир саат бир капсуладан 4-5 жолу ичип койсок, уже буйруса токтойт. Бул ичибиздеги микрофлоралардын алмашышы болуп атат. Бул вирус ушундай бир өзүнүн манера поведениясын ушундай алып барып атат да. Ошон үчүн ич өтсө, обязательно обильное питье кылабыз и Linux ичип турабыз. Симптоматический лечение кылып тургула. Башыңар ооруса, обезболивающий ичкиле. Эгерде уже нюх, жыт сезими жок болуп кала турган болсо, биз гепарин алсак болот. Күнүнө 1 кубиктен вокруг пупка киндикке саябыз. Ошондой кыргыз элим, оорубагыла, эч паникага алдырбагыла. Бул вирус обычный пневмониядан караганда бул вирустун канды коюлтуп бериш эле. Опасности ошондой эле. Канды. Анан бүгүн бир эжеке чыгып айтты, брифингде пресс-секретарь, по-моему, саламаттык сактоо министрлигинин пресс-секретары айтты. Паникага түшкөндө бизде кортизол деген гормон чыга баштайт. Кортизол. Бул панический атака боло баштайт. Адам паникага түшүп, мен мында болуп калат экен, мында болуп калат экен деп атканда иммунитет түшүп кетет. Бул кортизол ушундай пожирать этет, бар жоктучу. Анан курсакты ачтырат. Андан көрө белок жейли, эт жейли, кымыз ичпейли. Белок жейбиз, эт жейбиз, горох жесек болот. Нанды азыраак жеп турайлы.